Урматтуу достор, азыр переговор бүттү. Камчы Кыдыршаевич Баткенде ошол переговордун аягына чыкты. Саламатсызбы, айтсаңыз, мына ушул Баткенге келдиңиз, сизге чоң рахмат. Мына ушул кыйын кырдаалда Баткен элине келип, дух берип, колдоп, мына переговорду жүргүздүңүз. Айтсаңыз, переговордун жыйынтыгы кандай болду? Биз азыр бул жерде Баткен областында штаб түзүлгөн. Штабтын негизинде баардык керектүү мекеме, ишканалардын жетекчилери, ведомстволордун жетекчилери, айрыкча мына күч структуранын жетекчилери Баткен облусундагы президенттин өкүлү менен биргеликте Ташкент, Тажикстан Республикасынын Согдий облусунун башчысы, ГКНБдын, Тажикстан Республикасы ГКНБдын биринчи орун басары, погранслужбанын башчысы, анын орун басарлары жана көптөгөн күч структуралар менен биргеликте Тажикстан Кыргызстан чек арасында Достук заставасынын жанында жолугушуу өткөзүп келдик. Жана ошол жолугушуулардын негизинде бир нече чечимдер кабыл алынды. Бул биринчиден, биз ошол комиссия түзүүнү чечтик, кечээки болуп өткөн окуяларды комиссия иликтөөнү. Экинчиден, ошол кечээки болуп өткөн окуялардагы келип чыгуу себептерин ошол комиссия дагы изилдеп чыгат. Үчүнчүдөн, МЧСке тапшырма берилди, ушул жерлердеги кечээ көчүп чыгып кеткен адамдардын баардыгын үйлөрүнө кайтаруу, өз убагында кайтаруу жана бүгүн кечке чейин адамдар өздөрүнүн үйлөрүндө болуп калыш керек. Андан сырткары, баардык күч түзүмдөрүн жергиликтүү тынчтыкты сактоого алып баруу жана ошол жерде контролдоо. Эң негизгиси, баардык күч түзүмдөрүн, чек арага жакындаган күч түзүмдөрүн өздөрүнүн частарына кайтаруу. Ушул боюнча азыр баардык күч түзүмдөрү менен чогулуш өтүп атат. Буюрса, бүгүн кечке чейин баардык күч түзүмдөрү чек арадан кайтарылат. Чек арада бир гана погранслужба жана милициянын керектүү органдары калат коомдук тартипти сактоо үчүн. А ушул эми Тажикстан буга чейинки переговорлордо айткан сөздөрүндө турган эмес да. Кечээ дагы ушул переговор болгондон кийин дагы аткылап башташкан. А бүгүнкү переговордун жыйынтыгында ошол нерселер аткарат деп ишенесизби? Эми ойлоймун, себеби кечээки болуп өткөн конфликттен кийин булар ошол бүгүнкү айткан жолугушуулардын жыйынтыктарын аткарат деген ойдобуз. Жана кечээки болгон конфликттен кийин булар көп эле өздөрү сабак алып калышты го. Демек, буларга аткарууга мажбур болушат деген ойдомун. Камчы Кыдыршаевич, айтсаңыз, Баткенге ушул военныйларга өзгөчө көңүл бурулат деп сиз мына УКМКга келгенден бери колдоо көрсөтүп келесиз да. Ушул Баткенде иштеген ушул чек ара кызматкерлерине мындан ары дагы кандай ушундай дух берилип, кандай ушул зарплатасы Негизинен, бул кандай биздин Баткенде эле эмес, бүт Кыргыз Республикасынын күч түзүмдөрүнүн баардыгына азыркы күндө мамлекетибиздин башчысы, Кыргыз Республикасынын Куралдуу Күчтөрүнүн башчысы, урматтуу президентибиз Садыр Нургожоевич Жапаров тарабынан негизинен көптөгөн көңүлдөр бурулуп атат. Ошо көңүл бурулуунун негизинде бүгүн былтыркы эле жылы, 2021-жылы күч түзүмдөрүнө, аскерий кызматтагыларга, милиция органынын кызматтарына, укук коргоо органынын кызматтарына көптөгөн материалдык техникалык жабдуу боюнча, алардын жашоо турмуштары боюнча жана башка атайын жабдуулар боюнча жардам берилген. Былтыр апрелде болуп өткөн конфликтте биздин колубузда эч кандай бир көп мындай мүмкүнчүлүгүбүз болгон эмес жана бир гана жападан жалгыз гана бир бронь машинабыз болгон. Ал эми бул конфликтте, бул болгон конфликтте баардык жакта жакшы курал жабдыктарыбыз да жакшы болду. Андан сырткары, мына президенттин тапшырмасы негизинде алынып келинген 40 бронь машина ушул жерде кечээки конфликтте баардык жабыркагандарды, жарадар болгондорду, жөнөкөй адамдарды ошол конфликттин ордунан алып чыгып кеткенге мүмкүнчүлүк түзүлгөндүгүнө байланыштуу көптөгөн адамдарыбыз жабыркаган жок. Сиздерге чоң рахмат. Бүгүнкү күндө ушул Кыргызстанда ички биримдик аябай керек болуп турат да. Мисалы, биздин ушул жетекчилерди биз, баягы Кудай кошкон адам жетекчи болот, жетекчилерди биз колдоп, кубаттап, ушул биримдикке келүү учур талаа болуп турат да. Ушул Кыргызстанды өнүктүрүү боюнча дагы. Эми мамлекетибизди өнүктүрүүнүн негизги багыттары бул ынтымакчылык болуш керек. Коомубуз ынтымакчылык болсо, баарыбыз бир багытта элдин, журттун, мамлекеттин келечеги үчүн, коопсуздугу үчүн аракет кылсак, сөзсүз өнүгүү болот деген ойдомун. Сизге чоң рахмат.